Adatta dekabr ayının ortalıp açılıp келген туристтик сезон быйыл мынтип эрте ачылып отурат. Кыштын эрте келиши, кардын эмтен калың түшүшү кышкы туризм сүйүүчүлөрүн кубантууда. В этом году сезон начался хорошо. Бул жылы сезон жакшы башталды. Кар көп жаап, абдан жакшы болду. 1-2-3 жолу жаап бизди эркелетти. Өзүңүздөр көргөндөй, эс алуучулар көп. Өткөн жылы бул учурда кар жок маселе. Сезон жаңа ачылган менен сырттан келген туристтердин агымы көп байкалбаса да, ички туристтердин келиши көп экени көрүндү. Алар да сезондун эрте ачылышына сүйүнүчтөрүн билдирүүчтү. Эс алуу абдан жакшы. Быйыл монтип кар эрте жааган үчүн ушул элдер сүйүнүп эрте ачылып, жылдагы караганда жакшы болуп атат. Анткени кечээ күндөн дагы кар кечээ баштаган. Ошон үчүн бүгүн моо жаап, особенно моо үстү жак, панорама жак өтө сонун болуп калыптыр. Ошого элдин баары сүйүнүп монтип ачылышына келишип, сүйүнүп атышат. Туризм департаментинин жетекчисинин айтымында жергиликтүү туристтердин кышкы туризмге кызыгуусу артып барат. Анын себебин мындай деп түшүндүрдү. Мынакей кышкы туризмде бизде статистика боюнча 80% жергиликтүү эл болуп эсептелинет, 20% бул чет өлкөлүк келген коноктор болуп эсептелинет да. Ошондуктан акыркы мезгилде ушул жергиликтүү калктын кышкы туризмдин, кышкы спортко кызыгуусу бизди аябай кубандырып атат. Бул анткени кышкы туризмдин объектилеринин потенциалы жылдан жылга жогорулап атат да. Биз айткандай эле жана тоо кластери менен жанагындай чоң-чоң дүйнөлүк деңгээлдеги объекттер келип курулушу мүмкүн деген сөз да. Ал эми облус башчысы туризм багыты акырындап алдыга жылып келатканын айтып, дагы да өнүктүргө жолдор каралып жатканын, ал жолдор кайсылар экенин айтып өттү. Көлдүн өнүгү концепциясында биз ойлоп атабыз, Каракоолубузда азыр жакшы эл аралык аэропорт болуш керек. Ошо аэропортун азыр сүйүнчүлөп да кетсем болот. Ошо макросоветтен бизде өттү. Дүйнөлүк банк биздин аэропортубузга, түп келген жолубузга чет өлкөдөн коноктор келишине, биздин тамчы аэропорттун терминалына 80 миллион доллардын тегерегин карап жатышат. Бул эмдиги жылы бул проекттердин баары иштеп башташат. Кудай буюрса, ушунун баардыгы ишке ашса, мен ойлойм, ушу кышкы эле дебейин, жыл бойку туризм Каракоолдун өзүндө болобу, көлдө болобу, бир жаңы чоң азыр бир башталышты алат болуш керек. Ачылыш айзимге карата ар кандай мелдештер уюштурулуп, оюн зоок программалары эс алуучуларга тартууланды. Кыргызстанда сезон ноябрдын соңунда башталып, март айынын аягына чейин уланат. Өлкөдө бир нече тоолу жабазылары бар. Алардын ирилеринин бири болгон Каракол тоолу жабазасы жылына 20 миңдей иштен жана тыштан келген туристтерди кабыл алат. Быйыл сезон эрте башталганы жылдагыдан көбүрөөк туристти күтүп алууга камданып турушат. Асеев Маданбеков, Азаттык, ысык көл облусу.